Өткөндүн кайгысы — өмүрдүн түйшүгү. Өткөндүн кайгысына байланган жан сынган кемени жээкке сүрөгөн кишидей. Ал кеме бир кезде толкундарды жарып, багытын эркин тапкандыр, бирок эми жараксыз абалда. Сынган жыгачтарын калыбына келтирбей туруп, аны сүйрөй берсек, жолубузду ооролтуп, өзүбүздү да кыйнайбыз. Келечекти ойлоп чөгүп кеткен адам да ушул сыяктуу. Али келе элек күндөрдүн жүгүн мойнунан артып, убактысы жетпеген санаалардын курмандыгына айланат. Ансыз да табышмактуу, беймаалым күндөрдү алдын ала жашап көрүүгө болбойт. Бирок адамдын колунда бир гана мүмкүнчүлүк бар, бул — бүгүнкү күн. Акылман адам өткөндүн өкүнүчүнө байланбайт, келечектин белгисиздигинен коркпойт. Ал бүгүн жасай турган ишине маани берет, ушул күндү колдон чыгарбай жашайт. Себеби өмүрдүн сыры азыркы учурдун баасын билүүдө. Өткөндүн кайгысын кое берели, келечекти келгенде тосолу, анткени чыныгы бейпилдик ушул күндө жашай билүүдө.